Чыкканына 20 жыл болсо дагы, эч баркы дагы, наркы дагы түшпөптүр. Бул өтө надежный, жакшы машина экен. Сервистерге барсаң, бүт Нексия, Кия, Соляристер турат, бир да Тойота көрбөйсүң. Тойго барам десең тойго, кудага барам десең кудага, шаарга десең шаарга, айылга десең айылга айдай турган машина. Кой, көп сүйлөбөй баштайын. Ох, бисмиллахи рахмани рахим. Ассаламу алейкум, ассаламу алейкум, урматтуу Салам KG каналынын катталуучулары, достор, мекендештер, жалпы YouTube көрүүчүлөр! Сиздердин назарыңыздарга кийинки машина Toyota Camry. Toyota Camry сүйүүчүлөр барбы? Видеонун башында эле айтып кетейин, бир бирден лайк басып коюңуздар. Сиздер канча лайк бассаңыздар, ошончо элдер көп көрөт бул видеону. Toyota Camry, достор, 2004, 2.4 чыгарылган жылы, объему 2.4. Машина жөнүндө айтсам, өзүңүздөр көргөндөй, серебристый түс, 220 000 пробегте. Келиңиздер, өзүм жакшылап көргөзүп берейин машинанын чегирек четин бир сыйра тартып. Так, ушундай жакшынакай болгон, жаштардын сүймөнчүлүгүнө ээ болгон Toyota Camry кыргыз номерде. Транзит мранзит, андай мындай деп отурбайсыздар, аласыздар, айдап Кыргызстанга барып, жыргап айдап жүрө бересиздер. Так, баллондору зимний экен, 17 болот да булар, 17-би? 2.4 объем, V-образный мотор. 16-бы? 16 мотор экен. Көрүнүшүндөй чек жеген Toyota Camry. Салонуга келсек, салонуга. Булардын комплектациясы кандай болот экен? 4 стеклоподъемник. Мыналары нелер экен? Так, мультируль, мынандай балчайган экран. Юрий Шатунов ырдап турат. Велюр салон экен, кожа чехол кийгизип коюптур. Мотор коробкада иши жок. Вообще технический вложение не требует дейт. Салон. Башта айтып өткөндөй, бул машинаны алсаңыздар, любой жака айдай бересиздер, эч жерде уят кылбайт, жолдо калтырбайт. Так, обдув бар экен, ушундай чехол, Ева ковриги менен, задний стеклоподъемник, мерме. Ушундай жакшынакай болгон Toyota Camry. Булар 35-пи же 30-бу? 35-кузов, кыргыз номер. Документтери таза деп атат, өткөрүп беребиз деп атат. Парктрониктер бар экен, а? Парктрониктер бар. Сразу зимний дөңгөлөктө 2.4, 2004. Бул машинага 20 жыл болсо дагы, мунун баалары азыркы Solaris, Kia Rio'лордон жакшыраак баалары. Кыргызстанда бул өтө жакшы бааланат. Так, лобовойду айттым, лобовой целый. Так, мынасы эмне экен? Так, ушундай болгон жагымдуу Toyota Camry. Баасы, туугандар, баасы 790 000 кеми бар деп атат. Кандай дейсиздер? Баа кандай болду? 790 000 кеми бар. Номер телефон описанияда болот. Чалып, машина метро Щелковскаяда болот, а? Метро Щелковскаяда келип, көрүп, баа кыла бересиздер. ДТПлары жок дедиң, а? ДТПлары жок. Ушундай жагымдуу болгон Toyota Camry. Чалыңыздарчы, чалып, сүйлөшүп, баа кылып, алып айдап кетиңиздер. Ассаламу алейкум.